Бүгүн биз белгилүү тарыхчы Рыскул Жолдошов агайыбыз менен байыркы кыргыздар тууралуу маектешмекчибиз. Рыскул агай, тарыхый булактар менен айтып берсеңиз, анткени баягы талаш тартыштар көп да, өзүңүз угуп көрүп жүрөсүз. Кыргыз элине келе турган болсок, кыргыз эли азыркы жер бетинде жашап аткан түрк тилдүү элдердин ичинен эң байыркылардын бири деп атасак болот. Анткени кыргыздар жөнүндө маалыматтарды байыркы мезгилдерде эле Кытай жазмаларында сакталып калган. Эң алгачкы жазма катары биз билебиз, биздин заманга чейинки, башкача айтканда Иисус Христос же Иса пайгамбар туулгандан 300 жыл мурун, 3 күн мурун ушул Кытай жазмаларында кыргыздар эскерилгендигин биз бардык окуу китептеринде жазылып келатат, илимий иштерде айтылып келатат. Ал эмес кийинки мезгилдерде андан да мурун керек болсо ушул биздин заманга чейинки 500 жыл же болбосо 10 000 жыл мурун кыргыздардын болгондугу жөнүндө, кыргыздар жөнүндө маалымат бар деген айрым бир пикирлер бар. Бирок эми кандай гана болбосун, ошол кыргыздар жөнүндө толук маалыматтарды биз ушул Кытай булактарынан билебиз. Эң алгачкы кенен маалымат катары ушул байыркы хундарды, хун элдерин жөнүндө тарых жазганда, хун элдери бул Кытайларды басып алып көп жерлерге бийлигин өткөрүп, алар көчмөн империясы түшкөн, ошондуктан алар жөнүндө Кытай жазмалары, кытайлыктар аябай көп жазышкан. Ошол хун мамлекетин негиз кылган Моде Шанийди мамлекет түшкөн мезгилден баштап биздин заманга чейинки 2003 жылдан баштап алар жазышкан жана алар ошол Моде Шаний көп элдерди басып алып караткандыгы жөнүндө маалыматтар жазып, ошол Моде Шаний басып алган элдердин ичинде ошол хундарга тектеш, ошондой эле көчкөн болгон түштүк элдерди жазып келип, ошолордун арасында байыркы кыргыздар жөнүндө маалымат берет. Ал ушул кыргыздар жазганда ошол мезгилде кытайлар өздөрүнүн тилине ылайыктап кыргыздарды гянгун болбосо хайгаси деп жазышкан. Гянгун деген ушул кытай тилинен алган силян жок, гянгун бул кытайчадан транскрипциядан которгондо биздин азык тилге бул кыргыз деген маани берет. Себеби кытайлар р тамгасын колдонушкан эмес. Ошонун ордуна кошуп гянгун деп, кыргызды гянгун деп жазышкан. Бул эми илимди далилденген нерсе. Көптөгөн Кытай тилин билген окумуштуулар, синологдор ушул байыркы кыргыздар биздин заманга чейинки 201 жылдан баштап эскерилет. Себеби дегенде Моде Шаний басып алган элдердин ичинде көптөгөн эликтерди басып алды дейт. Ошондо ушул батышка барып, батыштан ушул батыштагы көчмөн элдердин ичинде ошол өзүнчө элиги бар кыргыздарды так басып алды. Бул окуя ошол гун мезгилинде жазылган окуя. Бул жөнүндө эң алгачкы ушул жазманы, толук жазманы ушул ал маалдагы кытайлык хан династиясы, хандардын ошол башкаруусунун сарайдагы тарыхчысы Сымасиян деген адам жазып койгон. Бул киши биздин заманга чейинки 1-кылымда жашаган киши. Ошол киши Моде Шаний жана алардын хун элдери жөнүндө маалыматтар жазып, анан ошондо кыргыздар дагы ошондо эскерилет. Мына ошондон баштап биз кыргыздардын тарыхын башталат деп айтсак болот. Эми ушул маалдан баштап кыргыздардын, ошо кыргыздарга тектеш элдер, түрк элдери, түрк тилдүү элдердин тарыхы башталат. Ушул мезгилде кыргыздар менен кошо жашаган ушул тектеш хундар, же болбосо сүйүндар деп аталат, же усундар, же динниндер, телебурулар. Ушунун баардыгын биз түрк элдери деп эсептесек, ошолордун арасынан ушул күнгө чейин атын өзгөртпөй, ошол бир гана этноним менен кыргыз деген этноним алган жалгыз кыргызда. Ошол кыргыздар менен алгачкы түрк тилдүү элдердин арасынан бөлүктөн жок болуп кетти, жалгыз гана кыргыз этноними сакталып калды. Биздин замандын 1-кылымында Бангу деген тарыхчы болгон. Мына ошондон баштап андан кийинки Кытай жазмаларында кыргыздар жөнүндө кененирээк баяндар келе баштайт. Эми бирок анда кыргыздардын өздөрүнүн жеке жазбаса дагы ошо кыргыздар менен кошулушкан тектеш элдер катары мындай баяндарда кыргыздар кездешип турат да. Кыргыздар ушул байыркы түрк элдерин, алгачкы түрк тилдүү элдерди биз прототүрк деп атап коебуз эми. Ошо прототүрк элдердин бири кыргыз деп аталса болот. Ушу кыргыздарга карата ошо менен катар, кыргыздар менен катар алгачкы түрктөргө биз хундарды айтсак болот. Хундарды бирок албетте илимде талашып да жүрүшөт, айрымдары монгол тилдүү болгондо, бирок көпчүлүк басылмдуу изилдөөчүлөрдүн көбү жана тарыхый фактылар
Мулар түрк элдери деп атаганга жол берет. Андан башка усундарды божомолдосо болот. Диндер же теле урууларда бул түзөн алгачкы түрк тектүү элдер болуп, алар ушу прототиптерге кирет да. Ошолордун арасынан азыркы күндө ушу кыргыздар гана калды деп кайталап коеюн. Эми ушул кыргыздар жөнүндө айтканда эмнелерди айтат? Кыргыздар дейт, ушул хундардын батышында жашаган өзүнчө эли бар эле, алар хундардын падышасы Моде элдин баарын багынтып алганда, кыргыздар да аларга баш ийип берип, аларды Модени акылман башкаруучу катары тааныды деп, анан ошондон баштап ал хундардын бир бөлүгү болуп, хундар менен аралашып, алардын аскерлерине кызмат кылып, ушундай жашап турган калк катары баяндалат. Эми кыргыздардын ушу жашаган жери жөнүндө айтканда, Кытай булактарында хундардын ордосу болгон Кангай тоолорунун Орхон суусунун кыймасы Толо дарыясынын жээгинде ордосу болгон хундардын. Ошол ордодон күнбатышты карай 7000 или дейт. Кытайча или деген бул эми жер мындай ченеми болгон, ушу ченеми. Ал эми түштүктө Турфан Чешу деп коет, Турфан шаарынан азыркы чыгыш тяншандан түндүктө карай 500 или аралыкта кыргыздар жайгашкан аймагы бар. Алардын кошуналары Динилиндер жана Уэси деген элдерде деген маалымат берилет. Мен ошондон кийин эле ошол эле аймакта Динилиндерди биз билебиз. Булар теле урууларынын башатуучу Динилиндерден чыгат. Андан кийин кыргыздардын маалыматында ошол хундар андан ары өркүндө отуруп, биздин замандын биринчи кылымдын ортосунда башкачында 49-жылы ушул хундардын башкаруучулары экиге бөлүнүп, чыгыш жана батыш башкаруучуларынын ортосунда тирөшүү башталып, чыгыш тараптагы башкаруучулар чоң биринчи башкаруучу болгондо ушу хандарга, кытайларга таянып, анан батыштагы башкаруучуга каршы кыймыл кылганда, ошол батыш шаны Чижико деген шаны өзүнүн чыгыштагы башкаруусунан алыска качып кооптонуп, батыш төбөсүнө көчүп кетти. Ошо көчүп келгенде ал батышта усундарга киши жиберип, усундарга 7000 аскер менен келип киши жиберсе, усундар аларга баш ийип каршы аскер алып чыкты. Ошол усундардын аскерин менен согушкандан кийин ал жерден хундар жеңишке жетишип, бирок усундарды толук баса албай түндүктү көздөй кетип, ал жерден түндүктө жашаган Уэси деген элдерди багындырып дейт. Алардын батышында кыргыздарды багындырып, андан кийин алар кыргыздардын түндүгүндө жашаган Динилиндерди өзлөрүнө баш ийди дейт. Мына ушул окуянын өзү кыргыздардын жайгашкан аймагы жөнүндө маалымат берет да. Бирок талаш тартыштар бар да. Албетте талаштар. Кайсынысына биз көбүрөөк ынансак болот? Эми болуп атат да, ошол илимдеги факттар менен анан илимдеги ой жорулар кандай болот? Эң башкысы ушул усундардын жайгашкан жери бизге белгилүү. Бул азыркы Ысык көлдүн күнчүгүш тарабындагы чыгыш Тянь-Шань тоолорунун дагы кызыл өрөөндөр деп азыркы Кара шаар, Турфандын күнбатыш тарабында тоолорду усундардын мекени болгон. Мына ушул жерге келгенден кийин алар Чежик князь жолдошаны түндүктө өстө кеткендиги баяндалат. Башкача айтканда, кыргыздардын ушу Динилиндердин мекени чыгыш Тянь-Шань азыркы мына Ысык көлдүнүн түндүгүндөгү Иле дарыясынан чыгып, Борохоро тоолорунан өтүп, жанагы Жуңгар Ала тоосу Тарбагатай тоолорунун тегерегиндеги аймактар эскелип атат да. Мына ушул биринчи ушул Азыркы Монголиянын баягы аймагы, мындайча. Азыркы Монголия эмес, бул Казакстан, Кытай чегаралары болуп атат. Чыгыш Тянь-Шань. Эми эң алгачкы жолу ушу кыргыздардын алгачкы мекени жөнүндө сөз болгондо, эң алгачкы ушул кыргыздар жөнүндө, түрк элдер жөнүндөгү Кытай булактарын которгон бул Бичирим болгон. Орустун Кытай таанычысы синологу Бичирим отуруп, эми ал маалда 19-жылдын ортосунда түрк элдер жөнүндө маалымат өтө аз болгондуктан Бичирим түрк элдерин баары монгол тілдүү деп которуп, ал так бир алган эмес. Ошо котормодо көбүнчө кыргыздарды кем жолбосо Енисей боюнда деп бергендиктен, ошондон баштап эле бардык изилдөөчүлөр
тиги кыргыздарды Енисей боюнда жашаган эл деп кабыл ала баштаган да. Енисей боюнда жашаган байыркы мезгилден баштап эле енисейлик болгон деп. Бирок тарыхый булактардын өзүнө анализ кылып баштаганда эң алгачкы ушу кыргыздардын мекенин аныктоого аракет кылган бул француз синологу, Кытай таанычысы Шабан деген адам болгон, Эдуард Шабан. Ушул киши 19-жылдын аягында, 20-жылдын башында кыргыздар жөнүндө маалыматтарды таянып, анан кыргыздарды жанагы хундардын ордосунан, башкача Орхон дарыясынан батышты өстөй, күнбатышка карай 7000 или ал эми Кара Шаардан, Чешудан, Турфан тараптан 5 түндүктө карай 500 или дегенде маалыматты карап, кыргыздардын алгачкы мекени бул Тянь-Шань тауларында болушу мүмкүн. Ли дегенди чакырым деп түшүнсөк туура болот. Эми ооба бул 1 километрге жакын, 1 километр деп карап көрөбүз, бирок ошол кийинки окумуштар тактаган муну. Боровкова, Лидия Боровкова деген окумуштуу Кытай таанычы аялыбыз, Россиялык аял. Бул ошол маалдагы эли азыркы километрден 1,5 километрге чукулураак көбүрөөк экен да деп эсептеп чыккан. Эми ушул Шабандын ушул ой жорусу эң алгачкы кыргыздардын жөнүндө мекени жөнүндө алгачкы пикир ушул Шабанга таанып да. Чыгыш Тянь-Шань деп ойлогон. Чыгыш Тянь-Шань азыркы Казакстан менен Кытайдын чек арасында жайгашкан Жунгар Ала тоосу, Борохора тоо кылган түндүк тарабы да. Анан ошондон кийин ага көптөгөн окумуштуулар пикир айтып, анын пикирине каршы Гүрүм сыяктуу саякатчылар, географтар кыргыздар, кытайлар жазган Енисей боюнда деп жазган, бул Енисей боюнда деген пикирлер менен талаштар кыла берген. Ошентип билимде кыргыздардын алгачкы мекени Енисей деген пикир үстөмдүк кыла берген. Бирок кыргыз биз билебиз, мына быйыл кыргыз мамлекетинин 100 жылдыгы деп турабыз. 24-жылы кыргыздар өз алдынча автономиялык областка ээ болгондон кийин, андан кийин АССР түзүлүп 26-жылы. Ушул мезгилде кыргыздардын мамлекеттик кызматкерлери аябай кубанычтуу болуп, кыргыздардын тарыхын жазып берүү үчүн ошол маалдын эң күчтүү тарыхчы, дүйнөлүк деңгээлдеги белгилүү тарыхчы академик Бартолдко кайлашкан да. Бартолд ушул кыргыздардын сүрөсүн канааттандырып, кыргыздар жөнүндө кыргыздар деген бир тарыхый очерк жазып, аны 1927-жылы жарыялаган. Ушул эмгегинде Бартолд биринчи жолу ушул Шабандан кийин кыргыздардын алгачкы мекени кайда болгондугуна кайра токтолот дагы. Ал дагы ошо Шабан сыяктуу Кытай булактарында хундардын мекени, ордосу Тола дарыясы, бул Орхондун куймасы да. Ошондон 7000 или батышта болсо Турфандын жолусу, Кара Шаардын түндүк тарабында болсо, анда бул кайсы жерде деп карап көрүп, анан ал карта боюнча карап туруп, Монголиянын батышындагы Кыргыз Нур көлүн карап, ушу Кыргыз Нур деген бекер аталган эмес, кыргыздар менен байланышкан. Ушул батыш Монголия ушул мекени болсо керек деген божомолду ушул Бартолд жазган да. Ошо менен Бартолддун катар баркы аркылуу ошол батыш Монголия кыргыздардын алгачкы мекени катары каралып кала берген. Бирок андан кийин да Илим-өнүктө өзгөчө археологдор кыргыздардын баягы калдыктары жөнүндө көп издөөлөрдү тапты. Ушул Бартолддун пикирине хакасиялык археолог окумуштуу Кызласов жөнүндө, андан башка Киселев деген археологдор макул болуп колдошкан, кыргыздар ушул батыш Монголияда жашашы мүмкүн деп. Бирок Грязнов, анан Савинов деген археологдор болсо, кыргыздардын эң алгачкы аймактары жөнүндө ушул Чыгыш Тянь-Шаньга чейин болгон деп көрсөткөндө, бул батыш Монголиядан да чыгып кетип, азыркы эле биздин жашап турган Кыргызстандын түндүгүндө чек ара Сыкөлдүн тиги Каркара деп атпайсызбы, Иле дарыясы деп, ошо Иленин түндүк тарабындагы тоолорго чейин келгендигине айтып башташкан да. Анан ушу менен кыргыздардын алгачкы мекени жөнүндө ушундай бүдөмүк ой кала берген. Бирок ошол тарыхый илимдин өнүгүшү менен, тарыхый фактылардын дагы көбүрөөк табылышы менен илим андан ары өнүктү. Өткөн кылымда 1980-жылдарында Россиялык Кытай таанычы, Кытай синолог Боровкова деген изилдөөчү аял ошо Кытайдын азыркы Синьцзян аймагында жашаган майда элдердин ээликтери жөнүндө илимий ишин жазган. Ошол илимий ишин иликтегенде ал негизинен
жана ошол маалда 50 канча километр түшкөндүгүн тактаган, андан башка жана азыркы транспорттук жолдор менен, шоссе жолдору менен, анан спутниктеги картанын өзү менен аралыктарды тактап отуруп, эң алгач анын негизги максаты усундардын аймагын тапкысы келген. Ушул усундардын аймагын тактаганда, усундардын аймагы азыркы Ысык көлдүн биз ак муз деп коебуз да, муздар деп. Ошол жанагы Тянь-Шаньдын эң бийик жеринин күнчүгүш тарабындагы Кара Шаарга жакын кызыл өрөндөр бар. Кызыл тоодон турат. Ошол өрөндөрдү усундардын негизги мекени ушул жерде тактаганга жетип алганда, ошондон кийин жанагы Чечик князь усундарга келип кол салып, анан аларды толгоп албагандан кийин алардын түндүгүнө барып, түндүгүнө чыган уусуну анын батышындагы кыргызды, анын түндүгүндөгү денинди баш ийдирип, алардан аскер алып, бир нече жыл катары менен усундарга кол салып, усундарга такалагандыгы жөнүндө маалыматтарды келтирип, анан ушул Чыгыш Тянь-Шаньдан анча алыс эмес, ошонун түндүк тарабында кыргыздардын жери болгондугун аныктай алган да. Башкача айтканда, мурункудай алар эгерде кыргыздар Енисейге ойношса, ал Шаньга барып, Енисейге барганча бир нече жыл өтмөк, анан кайра андан аскер алып келип, ушул Чыгыш Тянь-Шаньдагы Ысык көлүнүн түндүк чыгыш тарабындагы өлкөгө кайра кол салууга мүмкүн эмес болчу, ал маалда ат менен. Ошондуктан ал кыргыздардын мекени Чыгыш Тянь-Шань. Азыркы Казакстан, Чыгыш Казакстан аймагындагы Талдыкоргон областынын аймагындагы, анан Кытайдын Карамай, Манас деген өрөндөр бар да, ошол тараптагы тоолордо кыргыздардын алгачкы мекени деп пикир жазган. Ушул эле пикирди Буровкованын маалыматтарын окубай туруп эле жанагы археологиялык казуулар боюнча өз алдынча изилдөө жүргөн так эле ошол маалда ошо катар Ходяков, Юрий Ходяков бул новосибирский археолог, окумуштуу россиялык. Бул дагы ушул кыргыздардын алгачкы мекени Чыгыш Тянь-Шань деген пикирге келген. Бүгүнкү күндө кыргыздардын эң алгачкы мекени Чыгыш Тянь-Шань болгондугу жөнүндө маалыматтар негизинде үстөмдүк кылат. Чыгыш Тянь-Шаньдын аймагында бир сыра кайталап айтып койсоңуз. Чыгыш Тянь-Шаньдын аймагы бул азыркы Иле дарыясынын түндүк тарабы. Казакстандан Чыгыш Казакстандагы Талдыкоргон областы, анан Кытайдын жана Карамай, Манас өрөндөрү менен бириккен Жоңгар Ала тоосунун аймактары, Тарбагатайга чейинки аймактар деп атасак болот. Ушул аймактарда кыргыздар эң алгач ушул аймактарда жашагандыгы жөнүндө маалымат бар. Андан башка дагы Кытай булактары боюнча көптөгөн маалыматтарда теле урууларын жазат. 12 уруудан турган телелер жөнүндө көп жазган. Ошо телелердин катарында кыргыздарды Хэгу деп, кыргыз деп, ошолордун катарында ошолордун кошунасы катары бергендиги бар. Ушул Кытай маалыматтарында, мисалы үчүн, биздин замандын 3-кылымында, жана Чечик князьтан кийин 3-кылымда теле урууларын күч алышы, алар жужандар менен согушкандыгы жөнүндө жазып атып, жужандардын катарында ошол азыркы Кара Шаар, Кытайдын Турфандын жанында Кара Шаар, аны Чешу деген, ушу Кара Шаардын түндүгүндөгү актоолордун аймагында кыргыздар дагы ошол теле уруулар менен кошо жашап тургандыгы жөнүндө баяндалат да. Биздин ата бабабыздын санжырасында эс тутумда биринчи биздин кыргыздардын жери кайсылар жерлер деп, аймактар деп аталат. Же булар сакталбай алганбы? Бул эми мындай адам баласынын деги эс тутуму бул белгилүү мээнетти камтыйт. Адамдардын эс эң байыркы мезгилде адамдар унутат эч качан. Адамдардын эс тутуму ашып кетсе бир 400-500 жылдан чейин барат да, андан ар жагы жомоктолуп кетет да. Ал эми биз болсо мындан 2000 жыл мурунку окуялар жөнүндө болуп атат да сөз. 2000 жыл мурунку. Бул жалаң эс тутум менен айтууга мүмкүн эмес. Жанагы биздин ата бабалардын эс тутуму деп айта берсе, ал кийинки мезгилге келип калат. Жанагы жазма булактардагы маалыматтар боюнча ушу кыргыздардын алгачкы мекени Чыгыш Тянь-Шань деп мындай айтсак болот да. Эми ушул кыргыздар бул жерде биздин заманга чейинки 5-3-кылымдардан баштап андан мурун да турган, маалда жазма болбогондуктан биз билбейбиз, бирок андан сөз мурун да турган. Ошондон баштап кайсы мезгилге чейин ушул жерде мекендеп тур дегенде биз билебиз. Бул биздин замандын 5-кылымына чейин жашашкан да. Ушул 5-кылымда хун мамлекет талкалангандан кийин хундарды сиамдилер талкалады. Ошо сиамдилердин бир бөлүгү жужандар келип Чыгыш Тянь-Шаньдагы теле урууларын басып алган. Ошол
теле урулары буларга жужандарга толук баш ийбей 4-5 кылымдардын аралыгында согушуп турушкан, толук баш ийген эмес. Ошол Кытай булактарынын биринде мындай деген маалымат бар. Тиги жужандардын падышасы каганы Хунуй деген падышасы ошол телелердин түндүгүнө чыган Хеу деген теле урусу менен ошо кыргыздарды дагы кол салып ошолорду багындырды деген маалымат бар да. Бул 5-кылымдын башында, биздин заман 5-кылымдын башында. Ушул маалыматтан биз билебиз, бул кыргыздар телелер менен кошо 5-кылымга чейин чыгыш яшында тургандыгы жөнүндө. Ол акыркы жылдары жана Симечандын маалымат булагына чейин андан ары 800 жыл артка жылдырып атпайбы? Жаңы Кытай булактарынан табылып атат деп. Ошол боюнча маалыматыңыз барбы? Ал бизге колго тиелек да. Жок, ал маалымат Ю Тайшан деген Кытай тарыхчысы, ал ошол байыркы элдер жөнүндө изилдеп жүрүп, изилдейт негизги изилдеген киши. Анан 2000-жылы америкалык басылмага, журналга ошол байыркы элдер жөнүндө, Кытайдын түндүгүндөгү элдер жөнүндө жазган. Ошол бул да бир эпикалык чыгарманы изилдеп, жана биздин эпостук чыгармалар, фольклорлук чыгарманы изилдеп, ошол чыгармада Кытайдын байыркы Кытайлардын бир император падышасы ошо түндүккө батышка саякат кылып барып, ошол батыштан саякат кылганда ошол элдерди аралап келатып, анан бир Фесу деген элге, жолбосо Цэцэ деген элге жолугуп, анан ошолор аркылуу өткөндүгү жөнүндө баяндалганда карап чыгып, ошол эрегиликтин өзү байыркы Сегу жолбосо Хэгу деген кыргыздардын эрегилигине окшош экен, ошол кыргыздар болушу мүмкүн деген божомол жазган. Божомол жазган. Бирок муну баса белгилеп эле айтып атышпайсызбы? Эми ал божомол жазылган, андан башка муну башка окумуштар жокко чыгарган да жок, колдогон да жок. Ошол Ю Тайшандын гана эмгегинен алып билебиз, балким чындыктап эле ошол кыргыздар болушу мүмкүн. Эми азыркы кезде которуу иштери жүрүп атат деп айтылып атат го. Жокко чыгара албайбыз. Эми азыркы мезгилде ошо байыркы кыргыздар жөнүндө Кытай маалыматтарын изилдеп, аны жинаганга аракет кылып болуп атат да. Бирок ал Эски Кытай тилинен которуп. Эски болобу, жолбосо манжур кийинки эле Чин мезгилинде китептер деп айтылат. Эми аны ал которулгандан кийин аны изилдеп чыгыш ал өзүнүн иши да. Ал азыр маалымат жиноо менен иш болуп атат да. Эми биз муну жокко да чыгара албайбыз, бар деп да айта албайбыз. Эми сөзсүз Сымасыянга чейин деле ошол кыргыздар болгон, анткени жазууга чейин деле жашоо болгон адамдар. Ал талаш жок. Эми Сымасыян биздин заманга чейинки 1-кылымда жашады. Мен биздин замандын 5-кылымына жатам. Биздин замандын 5-кылымында кыргыздар жөнүндө маалыматтарды жанагы жужандардын каганы Хунуй менен согушканда чыгыш Тянь-Шань аймагында эскерилип аткандыгы, бул кыргыздардын ошо 5-кылымга чейин жашап тургандыгы айтылат да. Муну бул маалыматты Боровкова дагы баса белгиледи, Ходяков да ушундай пикирде болду. Бирок биздин замандын 6-кылымынан баштап кыргыздар бул жерде жок. Кыргыздар ушул жерден 1000 километр алыс Түштүк Сибирдин Абакан өрөөнүндөгү Енисей дарыясынын боюнда гана эскерилип калат. Ушул биздин замандын 6-кылымын баштан баштап Кытай болгуттар толугу менен кыргыздарды Енисей боюнан эскере баштайт. Анан бул жерде маселе чыгат. Эмнеге кыргыздар эгер чыгыш Тянь-Шаньда болсо, анан алар кандай жол менен 1000 километр түндүккө Енисей боюна барып калды деген маселе чыгат да. Бул 6-кылымдан баштап. Бул 6-кылым, 5-кылымдын аягында кандайдыр бир жер которуп болот да. Муну азыр окумуштуулар, изилдөөчүлөр көп кайрылып токтолду, бирок биздин пикирибизде бизге белгилүү ошо биздин заманга чейинки 3-кылымдын аягынан тартып, биздин замандын 3-кылымына чейин ошол Борбордук Азияда хундардын империясы болгон. Империясы күч алып турган. Ошо 3-кылымдын башында бул хундардын мамлекетин чыгыштагы Хинган тоолорунан Амур дарыясынын боюнан келген моңгол тектелдердин бабалары болгон Сиамби деген элдерге талкалашкан. Анан хундар негизинен ал маалда кытайлыктар менен дагы баягы мамиле түзүп тургандыктан алардын жарымы Кытайды дөстөй кеткенге аракет кылышкан. Ал эми алардын дайыр бөлүгү болсо Сиамбилерге кызмат кылып аларга аскер болуп кеткен. Ал эми 3-бөлүгү болсо батышка катышып Ыртышка келип токтоп, ошо Ыртыш дарыясынын боюнан бир чоң жыйын өткөрүп, эмне кылабыз деген маселеге караганда, эгер биз согушсак эл кырылып тукум курут болот деп,
алар жаңы жерлерди басып таап алып ошол жерден күч алып келебиз деп батышка жер которгондугу белгилүү. Бул элдердин улуу күч деген ат менен Европанын күчү кеткен хундар гун деген ат менен белгилүү болуп калды. Тап ошол маалда борбордук Европада хундар ээлеген жерде башкача азыркы Монголиянын кенен аймак талларында боштук пайда болгон. Боштук. Ал эми ошол хундарды ээлеген анан кийин Сианби жужандардыкка каршы ушу Кытайлыктардагы алардын чабуулун башатыш үчүн басыш үчүн Ордос Кытайдын Ордостон чыккан Ашина урулары кийин аларды биз Көктүрк деп кеттик. Көктүрк. Ошол чыгыш Тянь-Шань аркылуу Алтайга алып көчүрүшкөн, Алтайга келишкен. Ошол Ашина урулары чыгыш Тянь-Шань аркылуу Алтайга келип, анан түрк каганатын негиздешти, Бумун деген каган. Тап ошол Ашина Көктүрктөрдүн жер которушу менен кыргыздарга дагы алар келип теле уруларын басып алышкан. Ошо теле урулардын катарында турган кыргыздарга дагы анан басым болгондугунан ошо кыргыздар акырындык менен жер көтөрүп, ошол Көктүрктөрдүн кысымынан балким түштүк Сибирь жер которгондугун божомолдоп айтылабыз да. Демек, сиздин айтканыңызга караганда, тарыхый булактарга таянып караганда, биздин алгачкы баягы байыркы кыргыздардын жердеген жери бул Чыгыш Тянь-Шань. Чыгыш Тянь-Шань болгон. Бул байыркы замандарда. Андан кийин 6-кылымдан баштап, 5-кылымдын аягынан баштап бул Энесайдын боюнда. Ушул нерсе көбүрөөк айтылып, жана Чыгыш Тянь-Шань айтылбай атат да биздин. Эми кептин баары муну элге, мындай кеңир элге көп жетпей эле, бул элеми чөйрөдө гана калып калат да, элдин баары эле Энесейден баштап атышат да. Чындап келгенде эң байыркы кыргыздар деген түшүнүк менен биз ушу байыркы мекени болгон Чыгыш Тянь-Шандагы биздин заманга чейинки мезгилден баштап, биздин заман 5-кылым кошо ушул аймакта жашаган мезгилде биз байыркы кыргыздардын доору десек болот да. Анан алар жана хун мамлекети кулагандан кийин Көктүрк каганатынын күч алышы менен алар теле урууларын түрккө басып алгандан кийин ошолордун кысымы менен булар бош калган хундардын мекени аркылуу сүрүлүп, анан ошол маалда ыңгайлуу болгон климатта ыңгайлуу кериштикке да малды кырманга Абакан боюна жер которушу мүмкүн. Кыргыздардын эми маселеси жөнүндө карайтын болсок, ошол байыркы мезгилде жужандардын маалында кыргыздар жөнүндө жазганда кыргыздар тандалма мал багышат дейт, тандалма мал эмелери бар дейт, жылкылары бар дейт. Жашоо тиричилиги боюнча маалымат, Анан эң негизги, эң чоң бир маалымат, кыргыздар согушка тандалма 30 000 аскер коюлат дейт. 30 000 деген ал маалда өтө чоң. Эгерде биз ошол маалдагы адамдар элдердин санын карасак, кээ бир элдердин саны 200-300 түгүндө түшкөн. Ал эми 30 000 аскер коюлат деген бул ошол маалда эң чоң элдердин бири болуп атат да. Чоң элдерге 30 000 деген, мисалы үчүн бир аскердин 5 үй бүлөсү болсо 5 адамдан болсо Чыгыш Тянь-Шань айтат да. Чыгыш ошол 150 000 адам деген бул чоң эл болгондо ушул кыргыздар анан жер которуп Энесейге кетет да. Ошо Энесейге кеткенге чейин бул жерде алардын кошуналары Уэлси, теле урулары 12 урулдан турган. Андан башка ошо диндердин баары. Ошо Энесейде жашап турганда канча миң аскер коюлгандыгы боюнча маалымат барбы? Жанагындай салыштырмалуу. Азыр. Андан башка хундар менен кошулуп турат да. Ал эми Энесейге кошулганда көчкөндө алар таптакыр башка элдер менен кошулат. Булардын жана этникалык курамы өзгөрүп да. Энесейге баргандан кийин алардын саны жөнүндө маалымат бар. Кытай булактарында Энесейге барган кыргыздардын 80 000 чейин аскер коюлат дейт. 80 000 чейин. Мурункудан да көбөйгөн. Ал ошол жердеги элдер менен аралашып, көбөлөрүн басып алып, өзлөрүнө кошулуп туруп, ассимиляция кылып туруп, кыргыздар сагандан да өткөн. Ошол Борбор Азиядагы ири элдердин бири кыргыз эли болгон. Ошондуктан кыргыздар байыркы мезгилден ушул мекени сакталып калган.